Зубайр ибн Аввам деген сахаба айтат: «Силердин кимиңер эгер мүмкүнчүлүк болуп, бир жашыруун сооп иш кыла алсаңар, купуя жашыруун сооп иш кыла алсаңар, кылгыла». Башка бир риваятта айтат Зубайр ибн Аввам радиаллаху анху: «Ман истата минкум ан якуна лаху хабиатун минал амали салих фалияфал». Кимиңер жашыруун сыр, Кудай менен сенин араңызда купуя сооп иштер кыла алсаң, кылгыла дейт. Айтайын деген маселе, урматтуу мусулман бир тууганым, тилекке каршы, бүгүн биз коом умрага барса селфи, таваф кылса селфи, дуа кылса, атасынын, апасынын бутунун жууса, соцсетке коймой, бирөөсү кайрымдуулук 700 сом, 1000 сомдук продукт алып барыптыр айылдагы жесир жетимдерге. Жыйылып байкуш жесирлер, жетимдер келип алайын десе, «Кечиресиздер, эртең дагы келесиздерби, азыр бере албайм», — дейт. Эмнеге десе, «Менин камерачым келбей калды, менин операторум келбей калды». Сен камера үчүн кыласыңбы? Сен Кудай үчүн кылып атпайсыңбы? Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн керек болсо ушу намазды да, мына мен 7-апрелге намазга келдим, 12-рекет бүттү. Сен ким үчүн окуп атасың? Атаңа кылган жакшылыкты, апаңа кылган, атасыга белек алып берип атат, баардык карызды төлөсө болот. Кимден карыз болгону төлөсөң болот, ата эненин карызын төлөй албайсың.